Ассалому алейкум, достор! Бул Телеграм бот. Буда рефералдарды каттап иштейбиз. Үчүнчү уровеньге чейин төлөп берет. Биринчи уровеньден 0,7 70 цент, ой, копейка рубль түшөт, экинчи уровеньден жарым, үчүнчү уровеньден 0,3. Азыр мен акча чыгарганды көрсөтүп беремин. 5 рубльдан баштап Киви жана Payeer кошелекторго чыгарсак болот. Ал үчүн «Вывести» дегенди басабыз дагы, Payeer же Кивини тандайбыз. Мисалы, мен Киви дегенди тандайын дагы, бул жерге, мисалы, мен азыр Киви номеримди жазамын. Киви номер сөзсүз түрдө основной тарифке өтүш керек. Мынакей, Киви номерибизди жаздык. «Для вывода 5 5» деп жазайлы. Мынакей, 72 сааттын ичинде биздин Киви кошелегибизге келип түшөт. Үчүнчү уровеньге чейин төлөп берет. Алгач үч спонсордун каналына катталабыз болгону. Үч спонсордун каналына катталып, активация жасап коебуз, болду. Анан рефералдарды чакырсак, бизге акча түшөт. Жинди оюнуна келет да. Мынакей, достор, акчасы келип түштү. Gold Ref боттон көрүп атасыздар, 5,39 рубль чыгарганмын. Мен азыр боттон дагы көрсөтүп беремин. Мынакей, бүгүнкү күн 15-октябрь, 22:58де түшкөн жана менин номерим, бул Киви номерим. Бир аз комиссия кармайт экен. «На выведено» деп 5 5 чыгардым эле, 5,35 келип түштү. Жалпысынан учурда жаңы эле баштадым, ошондуктан 6 рубльга эле иштедим. Мен сиздерге азыркы видеодо серьезно бул боттон акча чыгабы же чыкпайбы, ошону текшерүү максатында тартып жөнөтүп атам. Бирок иштесе болот. Буюрса, партнерлорду көбөйтүп, реферал кылып иштеңиздер. Үч линияга төлөп берет.